Бегматова Сурмакан апабыз «Илим басымы» кайрымдуулук фондунун төш белгиси менен сыйланат. Келиңиз, апаке. Ошон үчүн айтса керек, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үч, эки, анан бир деп сураганда дагы, бир кызды болсо да жакшы тарбиялап, турмушка узатсаңар, ошол адамга бейиш бар деп. Төш белгиңиз кут болсун, апа. Сыйлык сиздики, сыймык биздики. Жакшылыкта жарыша берели. Чаап коюңуздарчы. Иши бар, жакшы кыз, жакшы бала каратабыз. «Илим басымы» кайрымдуулук фондунан өткөзүп жаткан ар бир долбоорубузга жакындан колдоп, кайрымдуулук маданиятын жайылтууга көп жылдан бери чоң салымын кошуп келе жаткан эжекебизге, Жылдызкан Максутовага «Элим барсынбы» кайрымдуулук фондунун төш белгиси менен сыйланат. Молодец. Келиңиз, апа. Кана, бисмилла. Бул эми мынау жашоодогу биз пенделер кичине жоктоп койгонубуз, а негизгиси чоң тажысын, жакшылыгын, балким хан сарайын жараткан Алла о дүйнөдө сизге берген болсун. Ошол жакта эң чоң сыйлыктар болот. Бул болгону символично биздин атыбыздан төш белгинин ээси. Чоң рахмат. Кайрымдуулук фондунун долбоорунун жакындан колдоп жана өзгөчө мээримдүү тыйын акциясына өзү гана катышпай, элге да жайылтууга чоң салым кошкондугу үчүн «Илим барсынбы» Ош кайрымдуулук фондунун тарабынан Юсупова Замира эжекебиз сыйланат экен. Бул эжебиз, апабыз бир алып кеткенде 30дан кутуча алып кетип, ар 6 айда алып келип турат экен. Так что мен 10ду, 5ти алып кетип кыйратып атам дегендер, силерден алдыда кетип аткандар дагы бар экен. Ошондуктан силер үчүн мотивация болсун. Силер сразу 40ты алып кетип таң калтырып бергиле. Жакшылыкта жарыша бергиле. Кайрымдуу эжекебиз, эң мыкты активдүү катышуучубуз Ботоева Бүмайрам эжекемди чакырам. Ар жылы келет. Мына эң эле заслуженный эмгек сиңирген биздин катышуучубуз. Келиңиз, апа. Мына түзүк, мына. Мына ноокатта мына сиз, мен, анан мына Жамбыл Камчиев үчөөбүз түзүк чыктык мына. Кандай дедиңер, а? Калгандарын билбейм да. Мен, Бүмайрам апам, анан Жамбыл Камчиев үчөөбүз жакшы чыктык мына, эң түзүгү. Калгандарын билбейм. Койдун акчасын немеге салып коеюн, кутучага.